Саламатсыздарбы, кутман күнүңүздөр менен. Мен Залина Касымова. Азыркы айтыла турчу сөздөрдүн баардыгы атайын сиздер үчүн чын жүрөктөн болмокчу. Gözümde жомсам да көрөм сени, эңседи көңүлүм коңур желди. Күбө бол ала тобакытыма, күбө бол көктерек көлөкөсү. Күбө бол деген ыр, бул негизи казактардын ыры. Мен кичинекей кезде эле мен сүйүктүү ырчыларымдын бири Роза Рымбаева эжебиздин аткаруусунда көп укчумун да. Анан негедир кичинекей кезден ушул ыр мага жүрөгүмө абдан сиңип калган экен. Казакча вариантын угуп эле жүрөсүздөр. Ал эми кыргызча, кыргыз тили менен дагы ушундай жагымдуу, жумшак угулат экен. Ошол себептен ушул ырга кайрылдым. Бул ыр сүйүү жөнүндө. Сүйүү бул өзү айтып бүткүс темада. Канча жылдар бою, канча кылым бою сүйүү темасы айтылып келген, дагы да айтыла берет. Ошол себептен сүйүү жөнүндө ыр. Бул жерде кандай десем, тунук сүйүү, сүйүүнүн бир тазалыгы, аруулугу, ошол нерсени алып чыккым келди. Бул чыгарма Обону Нуркиса Тилендиевке, ал эми сөзү Мулдагалиевке таандык. Ал эми аранжировканы, шөкөттөөнү бул жактан Рамис Алиевке жаздырдым. Ал жерде аспаптар кошулган, улуттук аспаптар кошулган, ортодо өзүңүздөр көргөндөй өзүм кылгыяктан дагы кошуп тартам. Чынын айтсам, бул ырдын үстүндө абдан көпкө ойлондум, көпкө сиңирдим, издөө абдан көпкө жүрдү. Издөө дегеним бул стилдин үстүндө издөө, кандай кылып алып чыгарсак, кандай болгондо элге жагымдуу болот, кандай болгондо жаңыча иштелип чыкканы, өзгөчө иштелип чыкканы байкалат деп изденип отуруп, анан кийин ошо Рамис байкеге кайрылып, экөөбүз дагы кеңешип, сүйлөшүп отуруп, анан кийин бул эстрада жанрында эле жазылды. Бирок ошол эле учурда өзгөчөлүк болуп, ошол кылгыяк аспабын коштук ортого. Бул ырды аткарып жатканда жан дүйнөм мындай көк асман алдында өзүн эркин сезип, ушундай көздү жумуп алып, анан кийин бир нерсени сүйүүнү, өзүңдү жакшы көргөн кишиңди элестетип, ушундай бир сезимдер болот. Өзүнүн саптарында да бар го, көзүмдү жумсам да көрөм сени депчи. Мен ойлойм, менин үнүмдүн тембри ошол эстрадага жакыныраак. Ушундай негедир назик ырлар мага ылайык келет деп эсептейм. Себеби ар бир үндүн бир тембри болот да, өзүнө жарашыктуу. Кээ бирөөнү мисалы үчүн абдан балким шаңдуу, мындай бир патриоттук ырлар туура келиши мүмкүн да. Ал эми мен өзүмө ушундай назик, бир романтикалуу чыгармаларды, ырларды туура көрдүм. Ошондой ыр туура келет деп мен эсептейм. Мен бул ыр менен күйөрмандарыма өзгөчө сүйүшкөн жуптарга, сүйүшкөн түйөөлөргө ушул сүйүү жөнүндө ырдагым келет. Адамдардын көңүлүн, жан дүйнөсүн ушул сүйүү саптары менен, сүйүүнүн обону менен дейбизби, ошол жан дүйнөсүн тазалагым келет. Сүйүү бар, сүйүүгө ишениш керек, сүйүш керек. Ошондо адамдын жан дүйнөсү да тазарат, жашоо дагы ошончолук сулуу, анан көркөм болот, жана кызыктуу болот демекчимин. Ошол себептен
сүйүп жашагыла, сүйүүңүздөрдү билдиргиле, сүйүүгө ишенгиле. Жашоо кызык, сүйүү менен. Ошол себептен көңүлүңүздөрдө, жүрөгүңүздөрдө ар дайым сүйүү болсун, сүйүү өчпөсүн. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Салам, мен Залина Касымова. Азыр аткара турган чыгармам «Күбө бол атайын сиздер үчүн». Gözümdü jomsam da görüm seni, engsedi көңүлүm коңур желди. Күбө бол ала тоба бакытыма, күбө бол көктерек көлөкөсү, күбө бол жындыз, күбө болайым, күбө бол ала Bizdep men бүгүн seni таптым, баштадым бир ырдын махаббатын. Аккайың аялап тилегимди, күбө болуп көзөн бөлүп жатты. Күбө бол жындыз, күбө болайым, күбө бол ала Yıldız güve olayım, güve bol ağladım. Güve bol yıldızlar cımındашка,